Бүгүнкү күндө дүйнөдөгү эң олуттуу спорттук маареке миңдеген жыл мурун Зевс кудайына арналган диний салт болчу. Оюн зоок майрамы катары өткөрүлүп, Грециянын Олимпия жергесинде биздин заманга чейин 776-жылы башталган. Бул жыл грек календарынын негизи катары эсептелип, убакытты 4 жылдык араларга бөлгөн. Ал 4 жылдыктарды олимпиада деп аташкан. Бул салт кийин Олимп оюндары аты менен дүйнөгө таанымал болду. Биринчи 13-олимп оюндарында бир гана дисциплина боюнча спортчулар жарышкан. Ал 600 тапан аралыкты чуркоо мелдеши болгон. Андан кийин гана кирген бокс, ат жана ат араба үстүндөгү жарышуу, панкратион жана башка спорттук мелдештер көптөгөн жаңы спортчуларды кызыктырды. Биздин заманга чейин 391-жылы Феодосий аттуу Римдин императору Олимп оюндарын токтотуп койгон. 1896-жылы салттуу оюндарды жандандырып, Грециянын Афина шаарында жаңы доордун Олимп оюндары болуп өттү. Бүгүнкү күндө эбегейсиз чоң кышкы жана жайкы олимпиада оюндары дүйнө жүзүндөгү миңдеген эң мыкты спортчуларды чогултуп, миллиондогон күйөрмандарды кызыктырат. Бул чыгарылышта кыргыз жеринде төрөлүп, чоңоюп, спорт менен машыгып, Сеул олимпиадасынын чемпиондору жөнүндө айтып берели. Карапайым кыргыздын кызы Мария Кулчунова СССРдин курама командасынын катарында 1988-жылы Түштүк Кореяда болгон олимпиадада жеңил атлетика боюнча алтын медалга арзыган. Мария Жумабаевна Сеулда 400 метр аралыкка чуркоодо олимпиадалык рекорд койгон. 1961-жылы Бишкекте туулган Сергей Фокин СССРдин олимпиадалык футбол командасында ойногон. Ошол эле Сеул олимпиадалык оюндарында союздун курама командасы биринчи орун ээлеген. 90-жылы Италияда футбол боюнча дүйнөлүк чемпионат болуп өткөн. СССРдин футболисттери финалдык топко жетпей калган, бирок Фокин дүйнө чемпионатына катышкан жалгыз кыргызстандык спортчу. Бүгүнкү чыгарылыштын башкы каарманы — Токио олимпиадасына жолдомонун ээси, грек рим түрүндөгү күрөш балбаны Атабек Азизбеков. Ал силерге мыкты спортчунун беш сапаты жөнүндө айтып берет. Спорт дүйнөсү бул эмгекти талап кылат деп эсептейм. Көп эмгектенген адам ошо спорттун туу чокусуна бат жетет деп эсептейм. Анткени 10 жыл деле тренировка кылып, бирок эмгектенбеген адамдар, мындай орто спортсмендердин арасында жүргөндөр бар, бирок жакшы жана туура эмгектенген спортсмендер бар. Ошолор мындай кандайдыр бир жолдор менен мындай жеңишке жетишип аткандар бар. Бул ар бир жеңиштин үстүндө бул талыкпаган эмгек турат. Ошондой эле биздин келе жаткан муундарыбызга да айтарым бар эле: ошо талыкпай эмгек кылыш керек. Кандайсыңар? Менин атым Атабек Азизбеков, ушул Талас областынан болом. Силерге окшоп кичинекей кезимден ушу олимпиаданы утсам деген үмүтүм бар болчу. Кудай колдоп, азыр ошо 2020-жылы боло турган Токиодо олимпиада оюндарына дайынданып атам. Өзүм карапайым эле үй бүлөнүн баласымын. Силерге окшогон ушундай бир залдан, борцовкасы жок, носки менен тренировка кылып, убагында баягы жетинчи класска чейин биздин өзүбүздүн айылда эме зал жок болгондуктан, 30 километр ошо суббота, воскресенье агайлардын эме Караколго барып тренировка кылчумун. Барып келип эме Арал айылынан Каракол айылына чейин автобус менен барып, 2 күн тренировка кылып, кайра понедельник келип калчумун. Кудай буйруп, спорт школага өтүп кеттим. Жакшы бир тренерге туш келиптирмин, Калилов Жусуп деген. Азыр дагы деле ошо сборныйга чейин ошол агайдын колунда иштеп келатам. Баса белгилеп кетсек, ошол спорт школго өтө элек кезде Каракол айылына караштуу ошол залдын машыктыруучусу Дүйшекеев Байсейит агайдын колунда тренировка кылгам. Азыркы учурда канча медалыңыз бар? Чынын айтсам, санай элекмин, 60-70тей бар го дейм. Кадеттер арасында Азияны эки жолу уткам: 2011 Таиланд, 2012 Бишкек. Андан кийин Кубок Карелин деген бар, бул баягы жаштар арасында дүйнө жүзүнөн келет, Москвада өтөт. Чемпион болгом 2011-жылкы. 2012-жылы чемпионат Азиядан кадеттер арасында биринчи болдум. Чемпионат мира Бакудан үчүнчү болдум. Ошо Карелинде финалда уткан орус балага бир жылдан кийин чемпионат мирадан барып утулуп калдым, полуфинал. Андан кийин бул ар бир спортсмендердин жашоосунда ар кандай болот экен бул травма деген нерсе. Бул ушул жерде отурган баардыгыңарга кааларым, ошо травмадан алыс болуңар. Бутуман травма болуп, бир 2 жылдай жакшы выступать эте албай калдым. Бирок чемпионат биякты утсам дагы, баягы чет элден чыгып ута алган жокмун. 2013, 2014 мындай результат көрсөтө алган жокмун. 2015 баягы уже чоңдор арасында болду. Жаштар арасында уже карьерам бүтүп, чоңдор арасына өтүп баштадым. Эң кыйын сопернигиңиз ким болду эле? Ар бир чемпионатта болот. Ар бир бул чет элдеги мындай мелдеште, мен ойлойм, ар бир ошо чыккан бала бул кыйын депчи. Анткени ал жерге бул атайын Кыргызстандан тээ бир канча миң километр учуп баргандан кийин утулам деп эч ким чыкпайт. Жана ошондой эле ал жака мага окшогон дагы балдар келет. Мындай бул слабый, бул кыйын деп бөлө албайм. Мен үчүн ар бир мен менен күрөшөм деп чыккан соперник кыйын болуп эсептелет. Сиздин эң жакшы күнүңүз кайсы күн болду эле күрөштөн? Эң жакшы күнүңүз, кимди уттуңуз эле эң күчтүүнү? Ар бир утуш ушу спортсмен үчүн бул эң жакшы күндөрдүн бири деп эсептейм. Азыркы учурда мен үчүн акыркы ошо жакшы күндөрдүн бири бул Токио олимпиадасына лицензия алган күн деп эсептейм. Бирок ар бир жеңишке жеткен күн мен үчүн жакшы күндөрдүн бири деп эсептелет. Эң биринчи медалиңизди кайдан алдыңыз эле? Алгачкы эң биринчи медалим ушу Бакай Ата районунда Асылбеков деген турнирден үчүнчү болгом. Ошол мен үчүн менин эң биринчи медалим болчу. Октябрь айынын 27синен 30уна чейин Кааба уулу Кожомкул атындагы спорт сарайында бокс боюнча Кыргыз Республикасынын чемпионаты болуп өттү. Чоң спортто бул өзгөчөлүк аябай керек. Жана ошондой эле бул ар бир стартка дайындануу бул өзгөчө болуш керек. Анткени элден өйдө болом деген спортсмен ар бир өзүнүн баскан кадамына, ойлогон ой максатына, койгон настроюна өзгөчө дайынданып, алдыга умтулуш керек. Тренер сага 10 жолу кыл десе, сен ошол балдардан өзгөчөлөнүп, 12, 13тү кылсаң, бул мындай жакшы жеңиштерге жетүүгө жардам берет. Сиздин эң биринчи соревнованияга чыкканда кандай сезимдер болду эле? Эң биринчи бул мелдешке чыккан күнүм, баарыңарда эле болсо керек, кайра кайра туалетке баргым келип, денемен жөргөмүштөр чуркаган, мандраж болгондуктан. Сколько раз вы становились чемпионом Кыргызстана? Два раза среди кадетов, два раза среди молодежи и пять раз по взрослому. Сиз кайсы жактан билим алгансыз? Ошо Арал айылында, азыркы Коммунизм, Касымкул Нанаев атындагы орто мектепте билим алып, андан кийин спорт школага барып, ошо Шерал Сыдыков атындагы мектепте окудум. Сиз чемпион болгонго чейин башыңыздан кандай кыйынчылыктар өттү эле? Бул күрөш спорту аябай оор, башка вид спортторго караганда аябай кыйынчылык болот. Бул жерден эң биринчиден тарбиялуу болуш керек, сыртка баспаш керек жана ошондой эле башыма эмне деген кыйынчылыктар гана келген жок. Ошо эң биринчиден ошо спорт деп жүрүп, баягы ата энеңден алыс өзүнчө жашайсың. Мен үчүн ошол өзүңдүн баягы ата энеңден алыс туруп, ушундай оор спорттун бири менен машыгуу ушул чемпион болгончо мындай кыйын сезилди. Бирок ушул чемпион болгондон кийин, баягы мелдештерди уткандан кийин баары баягы башыңан өткөн кыйынчылык, баягы тренировкада алган кыйынчылыктын баары бир момент унутулуп калат экен. 21-23-ноябрь күндөрүндө оор атлетика боюнча Олимпиада чемпиону Каныбек Осмоналиевдин байгесине эл аралык мелдеш болуп өттү. Биздин спортчуларыбызда бул намыскөйлүк болуш керек, айткандан кайтпаган, кылам деген нерсени кылып, Кыргызстандын намысына жарайм деген, бул ар бир бизде жана бизден кийинки эмелерде сезим болуш керек. Намыскөйлүк бул спортсмендерге керектелүүчү бир эң бир жогорку деңгээлдеги качестволордун бири болуп эсептелет. Биз Кыргызстан үчүн эмне кылдык деген суроо менен алдыга койгон жеңишин элестетип, ар бир мелдешке аттансак, Кудай буюрса, ошо Кыргызстандын намысына жарайт деп ишенем. Сизди биринчиден ушул Олимпиада оюндарына жолдомо алышыңыз менен куттуктап кетмекчимин. Ошол жана дагы менин суроом мындайча болмокчу: ошо сиз ошо кичинекей кезиңизде залга, мындай залга келишиңизге эмне себеп болду эле? Эмне болуп келип калдыңыз эле биринчи жолу залга? Залга баруумдун себеби өзүмдүн бул мамам аркылуу баргам. Мамам менен конокко ошо жанагы Каракол айылына баргам. Өзүм мамам ошо Каракол айылынан болот, таятамдарыкына баргам. Ошо баягы кичинекей болгондуктан, үй ошо таятам үйүнө баргандан кийин, баягы ошо таятам кошуна өзүм менен тең балдардын баары кечинде залга барган экен. Ошол залдын тренери бул Дүйшекеев Байсейит агай болгон экен. Ошо балдар менен ээрчип, баягы өзүмдүн кызыгуум менен ошо залга барып калгам. Ушу спортко катышып атканыңызга үй бүлөңүз кандай карайт? Үй бүлөм аябай чоң таасири тийген катышканга жана ошо азыркы момент менин карьерама биринчиден ата энем, экинчиден байкем бар. Ошол байкемдин, по-моему, мындай таасири көбүрөөк деп ойлойм. Сиз азыр биздин агайыбыз менен күрөшүп көрсөңүз, кандай дейсиз? Силердин агайыңар мени азыр оңой эле утуп коет. Анткени агай менен шакирттин ортосунда андай тема болбош керек деп ойлойм. Негизи агайдын айтканы айткан, и агай сени любой момент, канча олимпиаданы утпасаң да, любой момент утуп коет. Спортчуларда жөнөкөйлүк менен көтөрүмдүүлүк болуш керек. Анткени бул жөнөкөйлүк бул адамдык касиеттердин эң бир жогорку деңгээли деп эсептейм. Жөнөкөйлүк менен көтөрүмдүүлүк менен бул көп нерсеге жетишсе болот. Жөнөкөй болсоң, бул элдин назарына да калбайсың. Элдин назарына калбаш керек. Ар бир нерсеге көтөрүмдүүлүк менен аракет кылсаң, чоң жетишкендикке, ошо жөнөкөйлүк менен көтөрүмдүүлүккө жетсе болот. Ушул жерде отурган ар бирибиздин эле кыялыбыз болсо керек, сиздей болуп, чемпион болуп, анан олимпиадага жолдомо алыш биздин да ойлорубузда бар. Ушу сиздей болгубуз келет. Анан мүмкүн болсо, ушу өзүңүздүн колуңузда тагынып турган кол саатыңызды белекке, эстеликке таштай аласызбы? Сиз күрөштө канча жолу утулдуңуз эле? Көп эле жолу утулдум. Аны санаган эмесмин, бирок ар бир утулуш сени кыйыны дагы алдыга жылганга бул эме түрткү берет. Күрөш сизге эмнеси менен жагат? Биринчиден, бул күрөштө биздин пайгамбарыбыз күрөшкөн экен, сүннөт экен. Экинчиден, бул эң таза эмгек, таза мээнет, таза бул өзүңдүн гана маңдай териң менен, кандай десем, атак даңкка жете турган нерсе болгон үчүн ушунусу менен жагат. Сиз башка өлкөлөргө чыкканда, ошол өлкөлөрдө калгыңыз келдиби? Кыргыз болгондуктан, мен дагы бир жолу айтып кетейин, Кыргызстандын бир 10%ине башка өлкөлөрдү мындай теңеп болбойт. Андай ой болгон да эмес, менин оюмча, болбойт дагы деп. Алдыга койгон максаттарыңыз жөнүндө айта кетсеңиз. Алдыда келаткан бул мелдеш, бул дүйнө жүзүндө эң чоң мелдештин бири болуп эсептелет. Бул 4 жылда бир гана боло турган Олимпиада оюндары. Ушу кыргыз элимдин күтүп жаткан нерсесин 2020-жылы бул жака алып келүү. Атабек байкеге көп ийгиликтерди каалайм жана көп ушул ийгиликтеги чемпионатка барганда утуштарды каалайм жана мен да Атабек байкедей болгон көп ийгиликтерди жетишти каалайм. Бүгүнкү встреча жакшы болду. Алдыга максаты чоң балдар аябай көп экен. Кудай буюрса, ушундай балдар көп көп боло берсин. Бир гана Талас областында эмес, Жети областтын ар бир бурчунда болсун. Кыйын суроолор болду, анткени баягы күтүлбөгөн суроолор көп болду, өзгөчө жаштар. Эми азыркы жаштардын мындай деңгээли, кудай буюрса, өйдөрөөк деп ойлойм. Жакшы встреча болду. Бияка келип, ушу кичинекей балдар менен маек куруп, баягы өзүмдү тааныштырып, булардын ой максатын билгеним үчүн мен абдан кубанычтамын. Кудай буюрса, колубуздан келишинче буга окшогон жолугушууларды көп көп өткөргөнгө аракет кылабыз. Ошол желекти өйдө көтөрүп, кудай буюрса, кыргыздын керегине жабаган Айсулуу эжеңдей болуп, чемпион мира, олимпийский чемпион болуп.